Мен аркада отуруп Биякта деле место бар. Буя, байке, жол кире төлөбөйсүзбү? Ай, унутуп калам турайын. Макул. Азыр. Окей. Я, байке, жол киреңиз жокпу? Ой, бар эле болчу. Эми калп эле сыйпалабай, жок болсо жок деп эле айтпайсызбы? Байке, айдай бериңизчи. Байкеникин мен эле төлөп коеюн. Ой, инем, рахмат. О, тарбия көргөн жигит экенсиң. Ой, айланай, эл керегине жараган ушундай балдар көп болсун, ушундай балдар көп болсун, ушундай балдар көп болсун, ушундай балдар көп болсун. Дары дармек маселеси эмне болду? Дары дармектерди 2 эсе баада жогору сатып ийдик. Жанагы адам баласынын жаны кыйналганда акчасына деле карабайт экен. Жана клексан деген дары менен гепарин деген дары бар го, 3 эсе баада жогору саттык, шеф. Мен айтпадым беле, адам баласынын жаны ушунчалык таттуу болот. Ошон үчүн айткам, ар бир моментти кармай билиш керек деп. Көрдүңбү? Мен эми түшүндүм, шеф. Жакшы, жакшы. Анда жер маселеси кандай болду? Шеф, жердин баардыгын саттык. Калган 5 гектар жерди, кудайым буюрса, шайлоого чейин сатып, акчасын даяр кылабыз. Жакшы. Шеф, менде бир суроо бар. Шайлоочуларга да жардам беребизби? Шайлоочуларга жардам беребиз. Элдики элге демекчи, элге кичине кичине себелеп коебуз. Анан бирок шайлоочуларга мен өзүм жолукканы барайын. Сен телевизионщиктерди, журналисттерди баарысын сүйлөшүп, алдын ала акчасын төлөп даярдап койгула. Ар бир моментти кармай билсин. Бизге деген эртең шайлоого материал керек. Түшүндүңбү? Болот, шеф, түшүндүм. Урматтуу элим, мына күн түн дебей сиздер деп иштеп жүрөбүз. Улуу акыныбыз айтмакчы, Алыкул Осмонов айтмакчы. Сиздер оорубаңыздар. Анан сиздер үчүн деп мына сиздерге дары дармек алып келдик. Ушул жердин аксакалы сиз окшойсуз, аксакал. Келип кетиңизчи бери. Эми ушунча болду, рахмат, балам. Карап көрсөм, өзүбүздүн бала экен. Өзүбүздүн урудан экен, жерлешибиз экен. Ушу балага бата бергенде кимге бата беребиз? Мен мындай текшерип көрсөм, сураштырып көрсөм, өзүмдүн күйөө балам экен. Кыскасы, оомин. Сендей балдар көп болсун. Оомин. Ой, айланайын, ак көңүл кыргыз элим. Ак менен каранын, арам менен адалдын айырмасын качан билебиз? Раматылык Дооронбек Садырбаев агайыбыз айткандай, мурдуңа бок сүйкөлсө дагы камырабаган элим, өзүңдүн чөнтөгүңдөн уурдап туруп өзүңө берсе, батабызды качанга чейин берип жүрө беребиз? Ойгонор, Ойлонор кез келди. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерге «Клиника здоровья» медициналык борбору заманбап стоматология кызматтарын көрсөтөт. Тиш дарылоо, тиш салуу, тиш алуу, түздөө, агартуу, баардык кызматтар көрсөтүлөт. Биздин дарек: метро Дубровка, улица Шарикоподшипниковская, дом 40. «Клиника здоровья». Байланыш телефону: 8 929 623 71 87. Залда свет берип койсоңор. О, светчилер, ошондой кылып койгула, укалар. Келиңиздер, азыр бир чоң жарыш башталмакчы. Мен сиздерден суранып кетем, баардыгыңыздар мындай катышсаңыздар, азыр күлүктүн күлүгү, чыгаандын чыгаанын таба турган убакыт келди. Бул кыйындын кыйынын, азаматтын азаматтын, элдин эң жакшы деген азаматтары чоң байгеге түшүп, бүгүн мына ушул байгенин сиздер күбөсү болуп турасыздар. Бул байгеге баягы судья деп коебузбу, төрага деп коебузбу, ошол кызматты мага беришкен. Бүгүн байгеге түшкөндөр ала турган мынау эң чоң мандат, ушул мандат үчүн азыр күлүктөр жарышка түшүшөт. Сиздер сүрөнчү болуп бериңиздер. Мен айтып коеюн. Кээ бир күлүктөр өздөрү чуркай турган жолдорду тегиздеп, көпүрөлөрдү салып, шагалдарды төктүрүп атыптыр. Ушуну токтоткула. Сүрөөнчүлөргө арак бергенди дагы токтоткула. Таза мындай кыйындын кыйынын таба турган болойлук. Мына ушу мен турган жер күлүктөр келе турган эң башкы жер. Мынау отура турган орундук жеңип чыккан эң кыйын күлүктүн күлүгү отура турган жер. Келиңиздер, сиздер кол чаап тосуп алайлык. Күлүктөр бияктан келатат. Маэстро, музыканы берип койсоңуздар. Таза, таза, таза болсун. Сиздердин кол чабыңыздар менен күлүктөрдүн күлүгү келатат. Кол чаап тосуп алайлык. Келатышат, кол чаап, кол чаап. Жакшылап сүрөп, атын билсеңиздер айтып кыйкырып тура бериңиздер. Азаматтардын азаматтарын тандайбыз. Арканы караштын кереги жок. Азамат, астында келаткан азамат чарчап калды окшойт. Кол чаап, кол чаап. Андай кыла кей жок. Так, таза, таза күрөшкүлө, таза күрөшкүлө деп атам. Таза күрөшкүлө. Так. Азаматтардын азаматы келет, кол чаап турабыз. Таза күрөшкүлө деп атам, антейин андай кылгандын кереги жок. Күлүктүн күлүгү келатат, кана. Мына келип калды, келип калды. Келип калды, кол чаап койгула, күлүктүн күлүгү аз калды, кана. Кишилер сүрөп койгула, жардам берип койгула. Кана мына сиздердин кол чабыңыздар менен күлүктүн күлүгү мына жетип келди маррака. Күлүктүн күлүгү келди, кол чаап койгула, кол чаап койгула, куттуктайбыз. Азаматтын азаматы, күлүктүн күлүгү. Мына байгеге биринчи жетип келди. Так, кандай? Жакшы келип алдыңызбы? Неметкен жоксузбу? Я. Я. Беркил аркамда калды эле, жокко. Жок, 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 ал, жок, жок, калып кетти ал. Кол чаап койсоңуздар. Уттумбу? Уттуңуз, уттуңуз. Кол чабалар, кол чабалар, кол чабалар. Сиздердин кол чабыңыз менен мына енді арттырчы башты ортпай. Так, кол чаап койгула, тапшырып коелук. Азамат, мынакей сизге биринчи келгендигиңиз үчүн куттуктайбыз, куттуктайбыз. Азамат, я. Ой, мен биринчи келдим го. Эмне? Мен биринчи келбедимби? Эй, сен биринчи чымың кийип алчы, башым оорутпай. Ой, аксакал, элдин баары көрдү го, мен биринчи келдим, биринчи келбедимби? Ой, мынау да келди. Сен каякта жүрдүң өзү? Ой, мен марадан биринчи келбедимби? Сен катыштыңбы? Катыштым го. Койчу айланайын, элди бага турган адам момунда болуш керек. Мына, көрдүңбү? Биринчи өзүңдү багып ал, анан элди багасың. Чегирткедей болуп келип алып туруп, мен келдим деп. Кайсы бетиң менен айтып атасың өзү вообще? Уят деген барбы өзү сенде? Так, Азамат, Азамат, кандай, жакшыбы? Ничего, кичине кыйналдыңыз бирок. Аксакал. Я. Кичине сөз бар эле да сизде. Айта бер ушул жерде. Жок, өзүңүзгө айта турган. Айлана, мен элден жашыра турган нерсем жок. Айта бер, мына элдин көзүнчө эмне деген сөзүң бар? Аксакал, мындай да, жанагы утулуп калган балачы. Жанагы утулуп калган. Жана шымы жокпу, кичинекей? Жана шаарда кызыңыз бар го, жана Гүлжайна. Гүлжайнанын жигити күйөөсү болот экен да бул. Күйөөсү болот экен ошонун. Абай, менин күйөө баламбы? Күйөө балаңыз турбайбы? Эми сиз билбейсиз да муну. Күйөө балаңыз. Мындай нерселерди эртерээк айтып коет да, келип туруп баары жок бүтүп калган. Эми мен сүйлөшүлгөн болсо керек. Каякта карап жүрөсүң? Каякта карап жүрөсүң? Караштырып коюң, уят эми. Ого, колду берчи. Атың ким? Борончу. Борончу, Азамат, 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 Борончу, Азамат. Эми мындай да, туугандар, компьютердан эсептеп атканда чоң жаңылыштык кетиптир. Анын үстүнө алыс жактан келбеген добуштарды чогултканда, элдердин айтымына караганда мына жигит уткан турбайбы? Куттуктайм, куттуктайм, куттуктайм. Эми жаңылган, жаңылабыз бардыгын ушундай неметип. Берди отуң. Кой берди. Эмне кой берди, берсең бердим эле го сага. Эй, эсеп туура эмес чыгып калыптыр. Эми карап тур. Эмне керек? Берки эмне болот анан? Берки менин ишим эмне, күйөө балам болуп атат. Так, кол чаап койсоңуздар, туугандар. Мына Азамат, Азамат. Эл бага турган адам өзү ушундай болуш керек. Мына чакан болуш керек, чуркап иштей турган болуш керек. Азамат, Азамат, кол чаап койгула дагы бир жолу. Мына ушундай болуш керек. Салам ата, кандайсыз? Ой, жайнашка. Ой, алтышкам. Келдиңби? Келдим. Эртерээк айтып кеттим мына десең, көрдүңбү да? Күйөө баланы. Кандайсың? Жакшы. Сага менин керегим эмес да, атамдын мандаты керек болуп калдыбы? Ата, бул деген билесизби? Мени деген алдап туруп башка аял алып алган. Да? Ооба, бул ошондой кылган. Сага атамдын мандаты керек болуп калдыбы эми? Ой, шуркуя десе. Мында турчу. Атаңа деле эчтеке деген жокмун өзүм. Эй, туугандар, туугандар, компьютердан жаңылыштык кетип деп атам. Компьютердан жаңылыштык кетип, мандат бул кишиники экен, мынакей. Куттуктайбыз, куттуктайбыз, куттуктайбыз. Ушундай болмок сага. Азамат, Азамат, Азамат. Кол чаап койгула, кол чаап койгула. Рахмат. Рахмат. Бир паз уктап алып анан сүйлөбөйүнбү? Эми башка жаңылыштык болбойт, аксакал. Болбойбу? Точно. Болбойт, болбойт. Компьютериң точно иштедиби? Болду, точно иштеди, аксакал. Башка бузулбайбы? Бузулбайт, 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 бузулбайт. Бузулбайт. Эми, туугандар, мына жарышта бүттү. Бул жеңгендер бар, жеңилгендер бар. Биринчи ушу жеңилгендерге сөз берип коелук. Эгер бир эки ооз сөз болсо сүйлөп калсын, туура. Жеңилгенди да билиш керек, капа болбок, макулбу? Эми жеңилгенде көрүп эле турам да, өзү туура эмес болуп калды да. Экөөңөр доссуңар, эски доссуңар, билип эле атам. Ошон үчүн тартып атпайсыңар бири-бириңе. Анда эмне айтканда? Жок, андай неме сөздү айтпагыла, макулбу? Мында жөн мында жеңилгенди, утулганды билиш керек, моюнга алыш керек. Эл көрүп турбайбы? Кудай көрүп турат, туурабы? Элдин баары көрдү, мен келдим. Сиз өзүңүздүн досуңузга тартып коюп атасыз ошол? Жок, мен андай кылам. Эл көрүп турат, туурабы? Мына жеңген киши катары сен да бирдеме сүйлөп койчу мына. Кудай акы. Ким дос экен? Экөөңөр эски доссуңар илгертеден бери. Ким? Мага деле айтышкан, экөө эски дос, абайла деген. Айланайын Кудай. Сен биринчи ыштан кийип алчы, анан жарышчы мени менен. Ооба. Эми кийебиз да, мандатты алсак кийебиз. Ким дос? Мен мунуну биринчи жолу азыр ушул жерден көрүп атам, Вообще башында көргөн эмесмин. Компьютер точно чыктыбы? А, чыкты, чыкты, болду. Нормально да, башка бузулбайбы? Берек келчи, мына ишенбей атат сени тааныбайм десем. Мен тааныбайм буга окшогон немени. Мен биринчи жолу көрүп атам. Мен керек болсо, ту! Түкүрүп берем бетине. Эй, ничего себе, бука. Эй, сен көрдүңбү менин бетиме түкүргөнүн? Мен сотко берем мынунчу. Көрдүңбү? Сен свидетель болосуң тигини. Жок, көргөн жок, качан түкүрдү? Түкүрдүбү? Ой, сен көрүп турдуң го түкүргөнүн. Сиздиби? Ооба. Тфу деппи? Эй, ничего себе! Мен экөөңдү тең сотко берем керек болсо, ничего себе! Шашпай эле тургула, экөөңдү тең сотко бербесемби мен? Абдулда Иманкулов, Борончу Кудайбергеновдер. Келиңиздер анда, биз шайлоого ыр менен кирип барабыз. Баардыгыңыздарды. Бейти колум бармагым, билбей шайлап алганмын. Экинчи колум сөмөйүм, эми ойлонуп көрөйүн. Атаң барбы, апаң барбы, чакырып кой шайлоого. Айран ичип, кымыз ичип, кетишпесин жайлоого. Үчүнчү колум ортончум, үшкүрдөгүн досторум. Үмүт оту өчө элек, укчу жүрөк сокконум. Эжең барбы, жездең барбы, чакырып кой шайлоого. Эчки багып, малды багып, кетишпесин жайлоого. Төртүнчү колум аты жок, болсо экен дейм балдар ток. Шайлоо болсо жыргайбыз, шапар деп арман жок. Акаң барбы, укаң барбы, чакыр бары шайлоого. Айдап малды, эңсеп майды, кетишпесин жайлоого. Бешинчи колум чыпалак, чындык ачуу кысталак. Чыр чыгарып шайлоодон, кетпегиле чычалак. Абаң барбы, тайнең барбы, чакыр бары шайлоого. Күн жардамдай унду алып, кетишпесин жайлоого. Ампылдайнан колу Куранчы Кудайбергеновдор.